Салам урматтуу достор, Мирел менен Аку алдыңарда. Аку, кандайсың? Салам достор, Мирел жакшы, мен сонун, өзүң кандай? Жакшы. Аллергия бирок кайрадан эле кетпей атат, бирок Кудайга шүгүр жүрөбүз эптеп. Сакайып кет. Биринчи кезекте ден соолукту караш керек. Биз болсо ушул маалда, жаз маалында аллергиядан кыйналып аткандар, чүчкүрүп бышкырып аткандардын баарына салам айтабыз. Өзүңүздөрдү аяңыздар, анан туура дарыланганга аракет кылалык, негизичи ден соолук жок, бактылуу жашаганга мүмкүн эмес деп ойлойм да мен. Анткени ден соолук ооруп турган адамда кантип ал кубаныч жашайт да, бул оору адамдын кубанычына жаның кыйналып сыздап турсаң кантесиң да, мисалычы. Ошондуктан бактылуу жана сапаттуу болуш үчүн ден соолукту да карашыбыз керек экен. Туура. Бүгүн болсо биз баталар жөнүндө сөз кылалычы. Айланайын, баталуу бол айланайын деп караган апа, аталар, улгайган муун. Бата берип койгула деп айтат эмес беле? Анда келгиле 2 жашка бата берип койгула дейт үлөнү тоюнда, Анысы кандай? Ошо, биз болсо мурунку подкасттарда болсо коркунучтуу сөздөрдү кылдык, бирок болсо бул подкастта ушул баталуу жөнүндө сөз кылалы дедик. Анткени болсо биз бата менен ар дайым жолугабыз. Каякта гана болбосок биз бул Кудайдан батасы, же болсо бата берип коюңуз деп, ата эненин батасына деп ушинтип турабыз. Элдин батасына калгыла деп, элдин каргышына калбагыла деп ушундай көп нерсе айтылат. Ошондуктан бизге бул эң жакын жана эң түшүнүктүү сөз. Жана жөн эле сөздөн болбостон мындай түшүнүк бул эмне экенин. Бирок келиңиздер кичине болсо да карап көрөлү. Анда негизи бата деген сөздү эгерде мындай карай келсек, бул жакшы нерсени берүү деген сөз экен да. Батанын мааниси бул адамга жакшы нерсе берүү. Жакшы каалоо тилегиңди айтасың. Мен сага батаңды бергим келип атат деп кимдир бирөө акча түрүндө жардам кылып берет, Батаны карап отурсаң абдан көп. Анан ушул Торат, Забур китептеринде илгери Кудайдын батасы материалдык байлык менен байкалчу экен да. Элестет, бул баталуу адам деп бай адамды айтышчу экен. Ооба. Бирок азыр деле ошондой болуп калды го дейм. Негизи адамдар, кээ адамдар айтат, Кандай бай бул ошондой. Кандай бай бул башка сөзү, бирок болсо негизи карасаң кээ байкелер бар го. Муктаж болбой эле жетиштүү унасы бар, үйү зыңкыйып турат, тамак ашы бар, чоң деңгээлде жумуш иштебесе дагы ушундай жетиштүү, муну баталуу деп коет, Кээ адамдар бар ушундай чоң байлыгы көп, бай, бирок ошого жараштуу дагы жакшы иш кылат, анан аны дагы баталуу деп айтсак болот. Азыр деле мындай көз караш бар, бирок чынында мурун болсо адамдын бүт байлыгы бар болсо, бир эле байлык бул материалдуу байлык болбостон дагы балдар менен байлуу болсо бул баталуу киши экен деп айтышылды. Ооба. Туура айтасың. Анда эмесе бата. Негизи батанын күчү барбы? Кызыгычы, ошол мен Кудай Тааланын аябай ырайымдуулугуна сүйүнөм да. Ал мындай дейт: эгерде жаза болсо, анда 4-чү тукумуңа чейин жазалайм дейт. Баталуу боло турган болсо 1000-чи, 4000-чи тукумуңа чейин баталуу болосуң дейт да. Мындайча айтканда, эгерде Кудайдын алдында жазага калсаң, ал 4-чү тукумга чейин сен неберең, чөбүрөң, кыбыраң болуп калат, Ошого чейин жазаланат. Эгерде бата болсо сен 1000-чи тукумуң деген эмне деген тукум да булчу. Демек сен мындай сен тукумуң курт болуп кетпейт. Сен тукумуң калат, сен тукумуң баталуу болот деген нерсе экен да. Мен айтайын деген баягы бир адамдын ишенимдүү болгону, бир адамдын баталуу болгону анын тукуму үчүн эле толугу менен бата экен да. Эгер ошол динди мындай карасак, изилдеп карасак, мен бир нерсени байкадым да. Бул чынында ошондой экен. Жанагы жүйөт элдерин Кудай баталады деп атпайбы, баталап коет деп атпайбы, каргышына да калышты көп тукумдары, бирок көп тукумдары ушул батага ээ болду дейт. Азыр деле карасак, көптөгөн бай адамдар, өлкөнү башкарган адамдар, кайсы башка өлкөдөн болсо, бирок эгерде анын терең изилдеп эмесин тукумун карап көрсөк, каяктан чыккан ким экен десек, ал болсо мурун еврей жүйүт болчу экен да, мындай еврей элинен чыккан адам дейт. Ошентип алар баталуу болду дейт. Көптөгөн кино тасмаларда катышкан, көптөгөн белгилүү мүмкүн политиктер болобу, спортсмендер болуп карасак, алар ушул еврейлер болот экен да. Анан сура ошондо ойлоп кетти, мунун чынында Кудайдын айтылган батасы бар турбайбы дейт. Биз болсо еврейлер акылдуу да деп коебуз, акылдуу да деп коет эмне, бирок бул Кудайдын батасы да айтылгандай эле. Ошого жараштуу да көп мусулмандар да карасак дагы, негизи араб элдерин да байкасак, алар болсо өз убагында кандай десем, Кудайга табынып, жалгыз бир Кудай деп буркан эмелерден баш тартып, ушинтип Кудайга табынган. Алар дагы Кудай батасын берген да. Азыркыга чейин кээ бир өлкөлөрдү карасак, алар баталуу, ошол байлык менен дагы, ушул эмеси менен дагы баталуу болуп турат да. Бул чынында бата иши барбы, иштейби, же батанын мындай күчү барбы десек,
бул чынында күчү бар. Бизге жакшы көрүнбөсө дагы бул баталуу нерсе. Анан мен бир нерсени эстеп кеттим. Ата эне берген акчаң көпкө жетет экен да. Кимге? Ата энең берген акча көпкө жетет экен. Канчалык аз болсун да, кичине болсун да, алардын мындай өз жумушу менен табып, иштеп анан сага берсе, сен аны колдонсоң сага баталуу болот экен да. Ошол эле кийим аласыңбы, ошол эле окуу жайыңды төлөйсүңбү, ошол эле муну аласыңбы, бир нерсе кылсаң дагы анын кылган иши. Бирок байкадык белек, жаштар көбүнчө түшүнөт болуш керек. Иштейсиң, канчалык көп тапсаң дагы жок. Ошого жараштуу жоголот да. Ата энең муга берди, тиги мындай десе бул баталуу болот экен да. Чынынан кийин ата эненин кызмат кылганы, иштегени, ушул тапканы сага бергенде чынында бул баталуу нерсе экен деп. Мен ушуну байкадым. Кандай силерде кандай билбейм, бирок менде ушундай дагы деле көрүнүп турат. 1000 сом берсе, мага 1000 сом көбүрөөк жетет да, мен өзүм 2000 сом тапсам дагычы. Ооба. Негизичи Мирели, бата алыш үчүн биз бир нерсе кылышыбыз керек да. Мисалы, ата энеңди сыйла, жер үстүндө өмүрүң узун болсун десең, жакшы болсун десең, анда ата энеңди сыйла. Бул Кудайдын осуяты. Эгерде биз ошону кылсак, анда биз бата алабыз. Эгерде сен мондай түз жүрсөң, жакшы жашасаң, түз жолдо жүрсөң, анда сен бата аласың. Мындай шарт бар деп айткым келип атат да. Мисалы, жөн эле баарын эле мына сага деп эмес, бул үчүн мындай бир кандайдыр бир кичинекей кадамдар, шарттар бар. Эгер сен ушуну кылсаң, анда деген Ооба. Негизи ошол жакта дагы бир кошумча, бул жакта дагы бир чоң жумушта иштесең дагы, бир нерсе кылсаң дагы, эгер пара албасаң, жумушуң так аткарсаң, так убактысына келип таза иштесең, канчалык акча табасыңбы, таппайсың, бирок ошого жараштуу так иштесең, таза иштесең, кийин канчалык согуш болбосун, кандай десем, өлкө алмашып кетпесин, башчылар алмашпаса, сен ордуңда каласың. Мен көргөм да, көп ушундай чоң башчы иштегендер мүмкүн чоң деңгээлге жеткен жок, бирок өз ордунда кылган жумушу алар керектүү да. Аларды эч кимге алмаштырбайт да. Анткени да ошол эле пара алгандар, ошол эле мындай жаман кылган иштер адамдар айтат, жок, буга тийбегиле, эмнеге? Анткени бул жакшы иштейт, бул таза иштейт деп, мындай ага болбойт, тийбей эле коелу деген. Эмне үчүн? Ал болсо таза иштейт. Бул баталуу эмеспи? Бул чынында бул баталуу. Адамдын ишенимине ээ болуш эмне деген жок. Бизге да баталуу десе, кээде акча менен, бир нерсе менен күтөбүз, бирок мындай жакшылык болуп атканда эле бул Кудайдан берилген батасы да. Жакшы. Анда биз угармандарыбыздын да оюн күтөбүз. Бата дегенди сиз кандай түшүнөсүз? Ата эненин батасын, жакындардын батасын кандай түшүнөсүз? Мына ошол жөнүндө жазып коюңуз. Жакында ошол бир шоу менен Тамада бала айтып чыкпадыбы? Мен адал тойлорду алып барам депчи. Анткени мен ошол тойдо берилген батанын тийишин каалайм. Адам ичип алып туруп бата берсе, ал тийбейт баары бир. Мен ошондой дейм. Ошондуктан мен мындан кийин адал тойлорду, араксыз, мындай аң сезим жакшынакай иштеп атканда адам бата бергендерин кабыл алам дагы, ошону иштейм, ошондой тойлорду алып барам деп чыкпады, анысы кандай? Сиз кандай ойдосуз? Ылдый жакка комментарий кылып жазыңыз. Бир молдоке ушундай таанышыбыз эмеге чакырды да, тойгочу. Тойду досторубуздун башка тойдун. Ошону арасыбыз да, досубуз молдокедем. Аны чакырып келсе, ал отуруп туруп анан кел эле бата тилейли деп туруп, бата аягында кол алаканын жайганда ал туруп жайбайт да. Анан ага бирөө сурап атпай, мен мындай карап турам да, ошондон бирөө сурап атпай, сен эмне бата бербейсиң, барып берип койбойсуң десем, эми ичимдиктер столдун үстүнө турса кантип бата берем дейт деген, деп турам. Ушур эле эмелерди алып койду, турасың деп туруп. Кандай гана болбосун, бирок чынында баталуу деген эми биз түшүнүп турабыз, бул жакшылыкка, ошондой адал жерде болушу керек. Негизи Кудай болсо бизге батасын бергиси келет. Ар бирөөбүзгө жакшылык кылгысы келет. Бирок айтылгандай эле биз өзүбүздүн иштерибизге жараша кээде батага макул болот, кабыл алат экенбиз. Жана айтып калдыкпы, айткан сөзүңүз келсин. Айткан ушул сөздөрүмдү кабыл алып койгула, орун алсын деп бул жөн эле айтылбайт. Бул бата деген сенин мындай чак эле башыңдын үстүңө түшпөйт экен, чынында. Бата деген бул берилет, сен кабыл алсаң алынат экен да. Туп-туура. Анан албетте бул бата сөз, бул каалоо тилек, жүрөктөн чыккан жакшы сезимдер, ошондуктан ошол сезимдер орундалышы үчүн биз дагы жакшы сөздөрдү айтып бата берүүчүлөрдөн бололу. Анда эмесе убактыбыз соңуна келди. Кийинки подкастта кайра жолугабыз, амандашабыз. Биз менен биримдикте болуп туруңуздар. Биздин сабактар менен кененирээк Аль Китап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.